август айынын башында ош областтар аралык ооруканасына бир айылдан үч адам сибир жарасы оорусуна шектелип кайрылат көп өтпөй бейтаптардын саны сегизге жетет дарыгерлер тиешелүү кызматтарга билдирүү таратып кара суу районунун тогуз булак айылында жугуштуу оору тараганын билдирген особо опасный ооруларга кирет да ал бейтаптар кайрылгандан кийин биз баардык ушундай ооруларга шектелгенден кийин баарын жаткызып стационардык түрдө дарыланат ал жаткандан кийин бардык извещение берилет сескечи андан кейін ал кейінгі службалар уже өзінің ішін алып барады да жергиликтүү бийлик аракетке келип аймактагы тогуз булак айылы карантинге алынды ошол эле учурда оорунун булагы иликтенип айыл тургуну оорулуу малды союп этин айылдаштарына таратып бергени маалым болду төрт жүздөн ашуун адам жашаган аймакта ууланган этти эки жүз сексен сегиз адам бөлүп алган ветеринардык кызмат жайлоолордо малдарды кайрадан эмдөөдөн өткөрүү иштерин баштады үшін толық дезинфекция дезинфекциялап шықтық, адамдарды эмдөөдөн өткөрдүк Малдарға вакцина сайылды коопсуздук үшін карантин кіргіздік. учурда малдын эти және башка баардык қалдықтары жерге көмілді. эртеңден қалтырбай үстүн бетондоп ветеринарлар көргөзгөн тәртіпте толық бекитебиз бактыга жараша бейтаптар оорунун жеңил түрүнө кабылып апта соңунда толук айыгып чыгышты бир бейтап этти жеген адам менен байланышта болуп жуктуруп алган малды сойгон касапчыдан лабораториялык негизде сибир жарасы деп тастыкталды калган бейтаптардын анализи таза чыкты бирок малды эмдөөдөн убагында өткөрбөгөндүгү үчүн мал ээси көзөмөлгө албай шалаакылык кылгандыгы үчүн аймактын ветеринардык дарыгери дагы беш миң беш жүз сом айыпка жыгылды Екі жолу ветеринардық адис алдын ала емдеу үшін барғанда, ал МДУ-түйден баш тартып қойғанда, ал үшін ал мал керчілігі атайын мыйзамда қаралған ошол бойынша айып пул салынды таласта болсо уйлардын денесин бүдүр каптап айрымдары өлө баштады ветеринардык дарыгерлер надулярный дерматит оорусу деп билдиришти буга чейин катталбаганы үчүн алдын алуу вакциналары сайылган эмес оору көбүнчө сан уйларда кездешип жатат ага каршы вакцина жок болгондуктан кой эчкилерге чечек оорусуна каршы даарыны колдонуп жатышат кечеэ арыз жаздыңар деп кошуналар коркутуп коюптур азыр мына кандай болуш керек чисто болуш кыйын да негизичи мал арасында катталган илдеттен улам этке болгон кооптонуулар жаралды бул тармакты көзөмөлдөгөн ветеринардык инспекциянын ишин оорулар далилдеп жатат мындан улам биз оштогу мал союлуучу жайларга андагы шарттарга баш бактык жашыруун иш алып барган айрым мал союучу жайлар камерага тартууну каалашпайт айрымдары мораторийди бетке қармаса айрымдары эшигин құлпылап түр көрсөтүштү Ноқат районунда эки ғана мал союучу жай бар Экотең санитардық талаптарға талаптарга жооп бербейт дәрігерден бастап баштап бардык атайын халаты жоқ мал союуда колдонгон буюмдары көптөн бери тазаланбаған дээрлик санитардық ереже сакталбайт бұл багытта иш жүргүзгөн ветеринардык салқын салкын мамилесин байкоого болот абал бойынша қабардар болсо да арыз жазса ғана чара көрө аларын билдирет тазалай турган адамындағы дагы бір... уборщица болуш керек уборщик болуш керек ага дагы айлык төлөш керек да туурабы жок эми тазалашат да булар бүткөндө эле сразу тазалап бүтө албайт да убакыт кетет бир саатта эки саатта тазалашат чындыгында талапка жооп бере бирок айла жок бул жерде союлган мал жандыктардын баары базарга чыгарылып сатылат эң кооптуусу жугуштуу ооруларга каршы эмдөөдөн өткөнү лабораториядан текшерилгени боюнча документтери жок эт ташыган унаалары да талапка жооп бербейт машинага берген берки машинамда калып кетиптир да дагы бир лабон бар ошода калып кетиптир ұланға каршы эмдөөлөрү деген жер пустой Ешбір ору жоқ, шарып, шарп кайсы сибир жарасы чума ешбір эч жоқ. жазуу жок эмдөөдөн өткөн эмдөөдөн өткөнүн кантип даиде бересиз кагазыңызда жок болуп атпайбы эмдөөдөн өткөн малды жазып береді, олар алар делечи Жоқ, бұл жерге жазбай атпайбы даже печаты жок болуп атпайбы ушул кагазыңызда даже печат жок болуп атат нормаларга такыр төп келбеген шартта иштеп жатканы аз келгенсип мал союлгандан кийинки калган кооптуу калдыктарын тери ичеги карын сыяктуу калдыктарды ушул жакын эле жерге таштап коюшат калктуу конушка бул адамдар үчүн аябай кооптуулук жаратат ошол эле учурда бул жакын эле жерде жаш балдар ойноп жүргөнүн көрүүгө болот калктуу конуштун ичинде жайгашып мындагы жаман жыт айыл тургундарынын тынчын алат тиешелүү тараптарга арыз жазган менен майнап чыкпай келет жергиликтүү бийликтерге кайрылганбыз арыз менен акимге кайрылдык акимге кайрылган учурда акимден бир жартарлуу жооп болгон жок өзүңөр ошол жерден сатып аласыңарбы ош шаарында жайгашкан бул мал союлуучу жайда эттер сатыкка чыгарылбайт кардарлар той аштарга батага жана үйүнө сойдырып кетішет ошол себептен анчейин деле көзөмөлгө алышпай сырттан гана қару жүргүзөт бирок ушул эки документти эмне үчүн сізде немеге колдонбойсуздар э үйден атайын келип малды сойдырып кеткен малдарга колдонбойсуздар алар сатпайт алар өзүнүн үйүнө мисалы же үйүндө бир керекті нерсени эле бышырып жеп туған тууган уругу мененчи ага кереги жок да деген болады оны колбасный цехтер алады Бізде бруцеллез деген бар аларды колбаса түшөнка цехтер алады ветеринардык врач жок малды сойбойбуз бир нерсе болсо ошол врач же мен жооп берем тилекке каршы ош облусунда бул сыяктуу талапка такыр жооп бербеген мал союучу жайлар көп бирок катталганы алтоо гана калгандары көмүскөдө ишин улантып жатышат үчө гана евразистин талаптарына жооп берет аргасыздан мыйзамга каршы иштеп жаткан мал союучу жайларды тармакты көзөмөлдөгөн кызмат жаап коюуга мүмкүнчүлүгү болбой жатыптыр анткени малдар үй шартында союлуп баштайт дешет ал эми санитардык абалын мораторийге байланыштуу текшере албай жатышыптыр биз аларга барып көрсөтмөнү гана бере алабыз мындай иште мындай иште деп анан биз жанагындай ә... айып пул бол, же болбосо мындай наказание мындай жазалоо немесин жасай албай атабыз да мындай шартта иш алып баргандан кийин эт коопсуздугу көзөмөлдөн чыкканын айгинелейт андыктан эт сатып алганда өзүңүздөргө сак болуп документтерин талап кылууңуз керек ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук инспекциясы да жарандарды жоопкерчиликтүү болууга чакырат анткени эрте жазда мал жандыктарын эмдөөдөн өткөрбөй жайлоого алып чыгып кеткен учурлар катталып келет бул жоопкерчиликсиздикке мыйзам чегинде тартиптик жазаны бар экенин эскертишет роза акматжан кызы мирзат нуманов жетинчи канал жумалык үчүн